Айгерим, Айгерим! Апа. Келчи бери. Эмне болуп кетти? Жумушту шылтоо кылып эле эртеден кеч сенин телефонбу? Жок, апа, чындап эле жумуш кылып аткан болчумун, чаңдарды ачып. Калп айтпай, сен жумуш кыласың го. Мен ар дайым эле жумуш кылам го. Аңга сөз кайтарба. Эртең турмушка чыксаң да, ушинтип күйөөң менен айтышасыңбы? Кайнене кайнатаң менен? Жок. Бар, тез жумуштарыңды бүтүр. Балам, балдар чакыртабы? Ооба. А, макул. Мен кеттим. А, макул, келип калдыңызбы? Аха, макул. Апа, досторум келип, чечип кирейинчи. Атаң келип экен, үйдөгү иштерин кылып, тамактарын баштай бер. Апа, уже үйлөрдү жыйнап койдум, бир жолу чыгып келейин. Кантип көрдүң кыздар көчөдө жүргөнүн? Жок, досторум күндө эле. Кете берсин ошолоруң, жок дегенден кийин жок, бар, иштерин кыл тез, атаң келип. Анайза, мен келдим. Ай, ата, кандай, сиз келдиңиз уже? Кандай? Кандай, жакшы жүрүңүз. Ассалам алейкум, ата, кандай, жакшы койдум бол. Анайза. Апа, үйдө болду. Ошол кайгырта турабы, азыр ысык чай алып келебиз, төргө отуруп. Атасы, баары тынчпы, баары жакшыбы акыры? Ооба, баары жакшы. Нуртилек, балам, сумкамды алып кел. Болуптур, ата. Ай, ата, эмне алып келипсиз экен? Токтоп турсаң, агаң биринчи ачсын. Ай, Нурай, Нуртилек, Айгерим айырмасы жок. Биз караганда ушул экөөдөн башка эч ким бизди карабайт.